Кытай жарандарын өлкөгө визасыз киргизүү идеясы коомчулуктун каарына калды. Андагы түрдүү пикирлерден улам кыргыз эли Кытай жарандарын анча жактыра бербегендигин баамдоого болот. Депутат Махабат Мавлянованын парламент жыйынында Кытай туристтерин өлкөгө визасыз киргизүү сунушу коомчулуктун каршы пикирин жаратты. Мына дүйнө жүзүндө бүт туризмдин ВВПсынын 30%-ын түзгөн бул Кытай туристтери. Жана ошол ВВПнын дагы туристтердин санындагы 30%-ын Кытай туристтери түзөт. Бул пикир боюнча социалдык тармакта катуу талкуу жаралып, айрымдары ачык кайрылуу жасай баштады. Жогорку кеңешинин депутат айымы ушул кытайларга визасыз кирүүгө, туристтерге визаны жоюп салууну сунуштап жатат. Мен буга түздөн түз каршымын. Бул деген менин жарандык укугум. Мавлянованын мындай сунушун экономика менен байланыштырса болот. Дүйнөлүк практикага таянып эки тараптуу келишимди кабыл алуу керек. Башкача айтканда, Кытайдагы Кыргызстанга ушундай эле мүмкүнчүлүк түзүүсү зарыл. Бирок Кытай мындай кадамга барбайт болуш керек деген пикирин айтты Адил Турдугулов. Анын айтуусу боюнча бул сунушта Кыргызстан утулуп калуусу ыктымал. Ал эми биз өзүбүз ошондой демилге көтөрүп жатканы мен оюмча бул ишке ашпайт. Анткени Кытай тарапы үчүн Кыргыз мамлекети бул жактан келген жарандар коптондурбай койбойт да. Кыргызстанга Кытайдан канча турист келгендиги тууралуу расмий маалымат жок. Бирок Кытай эли Кыргызстанга турист катары келүүгө анча деле кызыктар эмес экендиги белгилүү. Антседа бул сунушту дароо эле четке какпай аталган өлкө менен келишим түзгөн мамлекеттердин тажрыйбасына таянып, карап көрүүгө арзый турган маселе деген оюн айтты Рита Карасартова. Бүгүнкү күндө мен ойлойм бул деген талдоого баягы терс көрүнүштөрүн анан кандай бизге керектүү жагын талдай турганга татыктуу эле маселе да. Буга чейинки маалыматтарга ылайык, Кытай эли Кыргызстанга турист катары эмес, жумушчу катары келгени жалпыга маалым. Эгерде бул идея ишке ашып калган болсо, Кытай эли мындан ары Кыргызстанга саякаттоо үчүн келеби же саясаттоо үчүн келеби, бул белгисиз.